Гок Трикотев Балван. 2022 жылы Кыргызстан мамлекетинде өткөн Бишкек шаарында кадеттер арасында Азия чемпиону Мырзалиев Жантөрө. Биринчи машыктыруучусу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучу Миңбаев Сулайман агай. Жеке машыктыруучусу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучу Жолчубеков Артык агай. В уборной схватке победу одержал Мырзалиев Жантөрө и стал чемпионом весовой категории 63 килограмм. Полчан Павлова.